Бүгүнкү чыгарылыш Дархан полбондун үйүнөн, кудай кааласа. Дархан полбон эч колбой тээктерди тизип коесуң го мына жерге. Ал ошо көрүнгөн жерден таап алгандар да. Көрүнгөн калып кеткен. Жөн калбайт да булар. Алкы размеринен бар экен деп коюп. Калп эле шылтоо кылдың. Өз колдоруң менен жасаган болсоң керек булар да. Ушундай кылат дагы, бир бир алып туруп айдайт да муну. Монусу торпок экен, досум, а? Биттаси торпоктуку, биттаси стакан экен да. Ушундай ийилип туруп, мынакей. Ушундай кылдың, кеттиң экен да буягы. Баары издеп келип албасын аны. Издеп келбейт, досум. Мына меники, мына меники деп. Көк чия жоош экен, а? Аркасынан алдынан кылып. Бул бек өтүктү ийип алган. Азынан көрсөтүп коебуз так. Базар. Турганга неме болуп калды да, бук болду. Алиги жерди көрдүң го. Ооба. Өзү жок. Така пакаларга жоош болсо керек бул, а? Эми үйдөгү ат да бул. Кайсы жашында келген сизге? Бул өзүнүкү. Кулунунан баштаппы? Кулунунан баштап өзүнүн. Пакалары эм жок. Кудай кааласа, бирок тырнактары өсүп кетип турат, бир такалап коюш керек. Такалап коюш керек болду өзү, бир такасы түшөйүн деп калды. Көк ат. Таза дыйканчылык да бул. Кулун өзүңүздүн жылкыларыңыздан чыкканбы, кандай болгон? Ооба, өзүмдүн жылкыларымдан чыккан, бирок али айрылдылам деп жүрүп атам. Көрсө бир урук болуп калды да, билбейден неме болгондо бунун эжелери бар. Ошол айгыр коюлбай атат. Болсо айгыр кылам деп өзүнө алып отурат элем. Али жатпейден азыр бир эките бар да. Ошонго эле буну кое албайм. Буну өзүңүздүн үйүңүздөн чыгарып кайра айгыр коем депсиз да? Кайра өзүнүкүнө бул. Келбей калды да. Ооба, болбой калды. Али бөлөк бээлер болгондо эми койсом болот эле. Ооба. Мобу али бир бээлден жалаң кыз тууп барып, акыркысы ушу эркек неме болуп калган да. Беште эжеси бар, үчтө, төрттө. Апасы бар. Ооба. Дархан полбон. Азыркы жашы эмне болуп калды мунун? 4 асы, я. Так, жаныбары. Ошол эле нары бери бастырып коебуз, ой, кап чыкпай эле. Базар коргондо тарткан көк атым тартылган күнү кетиптир да. Көрдүңөр эле, көрбөдүңөр эле көк ат. Куду ушундай көк ат. Анын бирок буттарында агы жок эле. Бул жүрүштөрү жакшы экен бирок ага караганда. Ал сал оорураактай эле да. Бул мындай болгон менен яман эркек учкай. Мунун бою канча чыйык болот? 55 менен 60тын тегереги бул деле, а? Өлчөгөн эмессиң деп, дыйканчылык үйдөгү атты ким өлчөйт дейсиң. Кыскасы, сен, досум, азыр эмес, неме кыласың? Эгер кызыккан адамдар болуп калса, боюна кызыгышы мүмкүн да, канча экен дегендер болуп калса, өлчөп кое бересиң да. Телефондо жооп берип кое бересиң. Дархан полбон. Каерин өлчөш керек азыр, метрди алып эле өлчөп коесуң. Нерге эле, а? Тартып эле. Сразу. Досум, туруп калганбы же кичине ооздорун какылап коебузбу мындай? Жылоосу бөлөк да бул көк аттын. А муну баягыда калинде улактан тарттым окшойт, досум, келанын ортосунда. Немеде, Кочкортодогу улактарда. Улагы хам зор көк аттын. Жаш төрт. Айгыр коюлду, коюлбадыбы бул? Жок. Коюлбады. Коюлган эмес болчу. Айтып атам го өзүм. Досум, жерге алып келип токтотун. Боюн өлчөп кое берейин анда. Сразу метр дагы бар экен. Метрден үркпөйт, а? Болду, токтото бер, токтото бер, досум, кыймылдатпа. Аягын каяка коюш керек ушу? Азыр мындай эле. Ушу көз чама урабыз азыр мындай эле. Ай, жаныбар. Кой, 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 досум, метр чатыраганда көп ат үркөт да, болду, досум. Кой, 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 кой. Болду, досум. Эме кылып өлчөп эле эме кылып кое беребиз. Кийин байлайсың го, досум, жошуп, өзүнө келип калган маалда өлчөп коебуз. Же ушунда. А, секин секин. Так, эй, досум, кой, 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 досум. Так. Ал метр шатырайт да. 55 экен да. 55. 57, 58ге барып калат окшойт, досум. Мындай кылсаң, кыймылдатпагын, досум, мен өзүм айтам. Бери бур кичине. Короче, о серине коюлат да, досум, эгердин качы турат го. Ошол жерге, ошондо бир 57 ушундай бар экен да. Болду. 55 ам дей берчи мынакей. 55 болгондо деле мынакей. Мойну чозук. Таза, өзүбүздүн жайдары жылкы, а, буту колу таза. Урунган сурунган жерлери жок, а, тебеленген жерлери, а? Таптаза. Таптаза. Тайынан баштап ошо кулунунан 1 жашынан өзүңүз тарбия кылгансызбы, а? Кулунунан тарбия кылынган. Машина сашиналардан үркпөйт. Үркпөйт. Машинага өзү чыгып, өзү түшөт. Портерге, а? Портерге. Минип эле чыгып кетесиң. Болду, болду, болду. Такага жоош же асып такалайсызбы? Жок, такага жоош. Такага жоошпу? Ушу көтөрүп көрсөтүп кое бер. Мына көкүрөк, моюн зор экен да жаныбардачы. 12 ошол жерге кармап турайын да, аркасын көтөрүп койгун. Досум, улакта камчы иштетебизби же только тизгин менен барабы, кандай? Тизгин, камчы. Камчы деле иштетилет, а? Сәл пәл иштелет да. Иштелбес. Таза дыйкан жылкы. Аркаларын деле көтөрүп көрсөтүп кое бересиң, так. Жоош баарын. Болду, болду. Жакшы. Көкчө. Кличка кандай, досум, же жокпу кличка? Мындай эле дегин. Кличкасын алгандар коюп алат. Ооба. Көк ат, көк ат өзү күчтүү болот деп ушундай деп коюшат да. Мончок деп чыгарып кое берген. Көк мончок деп, а? Мунун баасын канча коебуз эми? Баасын эми ошо немеге көтөрө турган кыз да. Канча дейм? Билбейм. Эми канча десеңиз дагы ат сиздики, айта бересиз да, канча десеңиз дагы жараша берет сизге. Эми улагы тамай да муну ошон үчүн чыгарып атабыз да, туурабы? Барыштары зор амачы. Палбан өзү дархан, а? Атты өзүң көрүп жүргөнсүң го. Ооба. Ушу минген, алты минет, ушу экөөнөн. Досумда эми кол жок да мында. Кашкабактарын жакындан тартып коеюн, досум, а? Айгыр коюлбады дедик, а? Жок. Только турган. Только турган. Көкүрөктөрү. Колун чокойдун зорун байлайт да, досум, а? Мынакей эч жери тебеленген, урунган деле жерлери жок, а? Жок. Кою, короче, 55. Урийинге. Ашыкчасы менен ала бересиңер. 57 көрүндү да баягы. Ошо туура эле 57, 58 болсо керек. Ооба. 55 деп кое берет анан. Ооба. 2-3 сантиметр. Нары бердиң. Куржун пуржун арак берак жайлоого жүк бүк артканы. Бар жогуна жок. Ооба, азыр туруп калган үчүн кичине патырып атат да азыр. Туруп калган үчүн азыр деле мындай куржунду салып айтасаң боло берет. Жана айнытса эртең менен али көпкө туруп калганга бук болуп мен. Ооба. Уже азыр шалпайып эле. Ооба. Басын айтың эми, басын. Келишим бота деп чыгарып коелубуз э. Анын токтотуп берем. Маслихатташып алайлы дейсизби? Өзү сатылбай турган ат болчу, пулга зарыгып эле сатышка туура келип атат. Ушундай да. Керек болуп калды. Жашоо. Болсо сатылбай турган. Мен тартып баштадым, аке, эми баасын айтың эми. Эл көтөрө турган кылып. Баасын ушу 400 000 деп атабыз. Дагы неме боло турган болсо, сүйлөшөбүз. Маслихатташып, а? Маслихат кылып. Жактырган адам өзү чалып сурайт, а? Аке, алдына, аркасына, любой ушул жердеги менмин деген чоң улактардын баарына апарып салдың окшойт, досум, а? Така улак, торпок улак, чекеден салынган ат мыначы. Уже сыналган, такшалган ат да эми бул. Только айгырда жүргүзүп, башкасынын баарын көрдү окшойт, досум, а? Жаңы чейин ошо Алтын аке дагы минилип, койдо минилип жүргөн. Ана койчу тарбиялайт да атты. Койчуга берип, мынакей асыйына чейин энесин окутуп, анан калганын Дархан өзү тарбия кылып, улакка салып. Только ушул жерде эле турат, үйдө. Досум, канча жылдан бери куу казык болуп турат? Жаңы асыйынан бери да, азыр 3 жылдан бери. 3 жылдан бери куу казык болуп багылат, а? 3 жылдан бери куу казык болуп, улакка чабылып, салынып, 3 жылдан бери ушунда көк жей элекпи, досум, а? Жок. 3 жылдан. Турат. Көктү көрө элек да, почти ошо. Муну өзү ошогу курукта тек койгон өзү сал туура эмес болуп калат окшойт. Көккө коюп, жазында тазалаш керек. Бир тазалаш керекпи, ушундай экен да, сөөктөрүнөн баягы жаңы чыккан чөптө витамин болот экен да. Ошого бир ай коюп, көккө бир неме кылып коюш керек экен да, тазалапчы. Майли, базарыңарды берсин анда, жакшы сатып алгыла. Эгер биз себеп болуп калып, ат кимдир бирөөгө насип болуп турган болсо, ат барган жерине бир жакшы, берекелүү аттардан болуп барсын. Таза дыйканчылык, улакка салынып, чабылып, зор тарбия көргөн ат да бул. 3 жылдан бери куу казык турган ат экен.